O Jaratkan, bugün küngü çok mayram kirip geldi ulustan. Ulustun ulu gününde sümölüktür kaynadı ciddi duan elinde. Alas, alas, cahşılığa canaş, camandıktan adaş. Salkluluktu saktap, düşkün kuttu karmap, tenir ata koldop, umayını calgap, cancıl geldi, yaşartıp geldi. Alas, alas, cahşılığa canaş. Yer yarılıp kök çıksın, celin dolup süt çıksın, berekesin bilsin deyim, kuttu kırgız halkındır. Alas, alas, arvaleyden talas, cahşılıkta canaş, camandıktan adaş. Egemen kırgız halkındın, kampasıdan at olsakin, örüşü malga dolsakin, kıdır darıp kırgızdı, ırız kılığı bozakin. Alas, alas, arvaleyden kalas, cahşılıkta canaş, camandıktan adaş. Alas, alas, arvaleyden kalas, aydan aman bululu, cıldan esen bululu, cahşı zündü kengiri birdi, cahrık zündü kengiri birdi. Alas, alas, arvaleyden kalas, cahşılıkta canaş, camandıktan adaş. Alas, alas. Жараткан Алла, неге мынча кайгы салдың элдин башына? Ачарчылык каптады го. О, жараткан жардамыңды бере көр. Эл кырылды, элдин жей турган тамагы калган жок. Эл тоюнат, тилек кылалык, тилек менен жашайлык. Мына Нооруз келди, жаз келди. Курсагы тоёр, сактап калабыз балдарды. Келиним, ачка болуп балдарың эмне болуп атат? Балдарыңдын жайы кандай деп сени кыйналып атат деп уктум эле. O kağılayın numayene. Baldarımdın kursakların toyguzganga eç bir eşteke darmanım jok. Eşteke menen tamak sasay albay jatam. Burda kursakların toyguz albay jatam. Apo kursağınız açtı. Kursağınız açtı. Kaygır bağın. Açkan kursak toynat. El bar emes pe. Köpçülük koldop. Bu yıl kıyınçılıktan çıkıp getemiz. Ben oğul 40 karataştı terip geldim. Kazanga su kuyup, uşul karataştı tilek tilep Allah'dan. Uşul baldarıma bir Allah'tan jardan verip, bir kazan tamak bolup kalsaken de, uşu taştı salıp, tilek menin kaynatçı, mümkün baldarına tamak bolur. Rahmat mayne. Açan başat. Çünkü tezli bu şavu. Oha baldar. Hazır mına umay enem terip gelgen. Juup gelgen. Karataştan. Men baldarıma tamak kıla görünüz. Eter egele düşüp ketse eken kursaktarın toyguza görün. Apa uykusu gelip atat. Hazır baldarım çıdap turgulaz. Tez ele büşüp ketet baldarım. Apa arda beriñizçi. İyi baldarım, hazır tamak pışkança, sizlerge kichine ırdap berip turayını. Atarı bas bolso çuñay, jaşkarı bas bolso çuñay, jaratkanın çıñ bolso. O degi jay jayınan ay koy soçun ay.
балдарым уктап калган, тура. Мейли, тамак пышканча уктап турушсун. Оо, кудуретти кереметим, мен Аллахым ай, ушул балдарым турганча тамагыңа бышыра көр Аллахым. Тамагыңа бере көр. О, жаратканым Аллам, ушул маене берген таштарыңдан, сууларыңдан тамагыңды даяр кылып бере көр. Эртең менен балдарымдын курсагын тойгузганга, кардыларын тойгузганга, ушул казан толо тамак болбосо да, бир учтан болсо дагы тамагыңдыра көрүп көрүңүз Аллахым. Аллахым, балдарыма жардам бере көрүңүз. Ачка калбаса экен Аллахым. Амин. Жаша кыргыз, кылымдарды карытып, тилин сүйлөп,
ulam kayra jaŋırtıp, urpaktardı tarbiyalap kayradan, ulan talı saltıbızdı, dilibizdi jaŋırtıp, jaşağırgız göçün ulap kılımdap, uul kızdarga muras kılıp kaltırıp, össün elim, kırgız elim, kılımdardı karıtıp. Arbağızdar, arbağızdar, kılım karıtkan, nart nasildü, kada salttu, ürp badattu, kasiyettü kırgız elim. Mingdegen jıldardı kamtkan, kırgız elibizdin, atababalarımızdın, bizge kaltırgan, ruhani baylıktarımızdın biri kada salt, jana salttu koştuğun, salttu giyimderdi, arunur jamatı sizderge tartu kılmak. İlger biz balaçakta, kıştın uzak tününde kazanga yetti salıp koyup, 70 kıçaktı aksakallardın sancırası nükçelik. Hazır men dağı sizlerge sancıradan gep kala geteyin. Oo baldarım, o atanar doğru aytat. Kırgızda jet atanı bile jürüş kerek. Kırgızda jet atı ötmeyince kız alışıp kız berişken emes. Oşonu tağırak bilip, oşonu giyinki urpaktarga bağır, sihir dağı giyinki urpaktarga kaltırış kerek, ayta jürüş kerek. Kalgan turbay aylanıp keteyin. Koy karacanlarım gelip kalgan turbaysınlar bol. Ak jol toy ak süzdüğü gelin bolsun aylanayın. Ömürlü, baktılı bol. Üy emes ayrı ızga ırız kap kelgen gelin bol. Aylanıp keteyin. Kişinekey men muras kerime koluktu olatasın aylanayın. Balalı bol, püsülüyde nağarıp kogörüp, bizim tukumdulap muras kerli bol. Ak jolun başına düşpesin. Ömürlü, baktılı bol. Kulu gelin bol, alganın menen ten dağaylanıp keteyin. Emese men komus jön aytat turgan bolsam, балдар, мына кыргызды кыргыз кылып таныткан, дүйнө жүзүнө таныткан мына кыргызыбыздын биздин боз үйүбүз биринчи. Андан кийин мына башыбыздагы ак калпагыбыз, андан кийин мына алдыбызга койгон чырдагыбыз. Анан кийин кыргызды дүйнөгө таныткан мына ушул андан кийинки комузубуз. 3000 жылдык тарыхы бар бул комуздунчу. 3000 жылдын мурун чыгып пайда болгон комуз да булчу. Бул токтогол атабыздын комузу деп айтылат. Биринчи чыкканда комуздар ушундай сүйрүрөк болуп келген. Кийинчерээк муну токтоголдун убагында илгерки убакта муну кыскараак кылганда ал убакта ат менен алып жүргөн, койуна салып алып жүрүшкөн 100 жылдын ар жак бер жагында анан кийин мына орки жаңы комузга өткөнбүз да мынамындай. Мына мындай кылып башкача жагына. Муну биздин чоң аталарыбыз, карамолдорубуз, Чалагыз Иманкулов, андан кийинки Орозбай Кенченбаев деген чоң-чоң атактуу залкар усталарыбыз ушул кийинки жаңы комузду иштеп чыкканда комуз ар кандай жыгачтан жасалат. Комуздун эң эле мыктысы мына өрүк. Мына өрүктөн жасалган. Илгерки биздин ата-бабаларыбыз өрүктөн чапкан. Муну 6 ай көмүлүп, кыкка көмүлөт. Андан кийин алып чыгып анан ичиндеги чайырлардын баарын ошо кык алып чыгат. Андан кийин барып анан көп жыл, 100 жыл, 100 жыл, 1000 жылга чейин чыдаган ушул комуздар мына биздин өрүк комуздар да. Мына азыркы колумда кармап турган керки, теше, ушулар менен иштерин оюп, жылмалап, анан кийин ташка, кайрак таштар болгондо, ушу кайрак ташты менен сүйрүп жылмалап тазалап туруп анан капкактап, капкак дегенде өзүнчө комуз өрүктөн чабылса капкагы карагайдан болот. Карагайдан чапталып, анан ошол комуздун кылын илгерки ата-бабаларыбыз койдун ичегисинен, эчкинин ичегисинен чоюп, керип ошондон тагылган илгерки ата-бабаларыбыз. Азыр болсо заман бапча башкача кылдап тагып калды. Ата, сизге комуз тууралуу ыр айтып берейинби? Айта кой уулум, айта кой. Кыргызымдын эң сүйүктүү аспабы, көп кылымды, көп жылдарды аттады. Нарк насили салт санасы кыргызымдын мына ушул үч кыл комуз сактады.
Нечиндигин кылымдарды карытып, көчмөн турмушта жашаган кыргыздын байтарха ага улай өзгөчө кол өнөрчүлүгү менен Кытай тарыхый булактарында эскерилген анык. Бирок бүгүнкү күндө кылым баскан улуу өнөрдүн айрымдары унутта калып бара жатышы өкүндүрөт. Байыркы кыргыз кол өнөрчүлүгү болгон тери ашатуу боюнча сөз кылабыз. Терини кантип ашатыш керек өзүмдүн энемден үйрөндүм эле. Мен ушу 5-6 жашымда энем терини кантип ашатат. Ашатуу деген эмне? Малмага салуу деген эмне? Илөө деген эмне? Иш кылып көп түрлөрүн бар маган үйрөткөн да, аны ошол боюнча ушул кол өнөрчүлүгүмдү алып келатам мен. Анан мына терин иши ашатуу дегенде мисалы үчүн мынакей мен мына бирки айранды куям. Мынакей мореген деп мына терине дегенде малды сойгондо малдын терисинин үстүндөгү май сайлар болот да ошолордун баарын бычак менен кырып тазалап алабыз. Тазалагандан кийин мореген деп таза болгондон кийин теринин үстүнө морекиндей айранды куям. Айран мына туз дайбыз дегенде мынакей туз. Ана мына барке ун, мынакей мына унду салып алып туруп, муну деген колум менен колубуз менен момунтуп баарына жалпы момундай жалпы сыйпайбыз. Жалпы шыбагандан кийин муну деген терини ашатуу деп айтат мынакей. Терини ашатууда өзгөчө кылдат ийкемдүүлүк менен жасабаса терини бузуп алуу мүмкүн. 5 күн бою териге айран, туз, ун менен сүрүп көлөкө жерде сактоо зарыл. Муну ашатканда жакшы өз үчүрүндө жакшы ашатпасаң тери эметилип калат, бузулуп калат, тери жакшы болбой калат. Ошон үчүн муну бери дегенде 5 күн кайра-кайра үстү кургап кетпеш үчүн айрандан куюп, сүттөн куюп, морекинтип сыйпап турушубуз керек. Муну күнгө койбойт терини, күнгө койбойт. Көлөккө жерге коюп момунтуп, мынакей муну ушуну ашатуу деп айтат. Мынакей муну ашатуу дейт. Муну аябай баары ийине келгенден кийин муну ашатылып бүттү дегенден кийин муну алып чыгып алып туруп тазалап анан кургаткандан кийин муну жууп тазалагандан кийин анан муну өңдөйбүз. Өңдөлөт. Өңдөгөндө мынакей мына берекини менен бир жыгачтын бетине коюп алып мына берки илгеркиден калган. Мынакей бир жыгачтын бетине мына берки терини момундай кылып алып муну өңдөө деп айтат. Мынакей боорики. Моорики эме менен илгерки калган мына берки жасалган атайы жасалган инструментте мына ушинтип момунтип өңдөйт. Муну өңдөйт дейт. Өңдөгөндөн кийин өңдөлүп бүткөндөн кийин бул терини деген аябай жумшарып туруп ийлетет. Ийлейбиз дейт. Ийлегенде өтө чоң койдуку болсо балдар илгери бутубуз менен да тебелеп ийлечелик. Колубуз менен мынакей момундай кылып тартып мынакей ары бери тартып өңдөйт да мындай аябай жумшартат. Ийлейт мынакей. Ашатылган териден кыргыз эли жашоо турмушуна керектүү делген тиричилик буюмдардан тартып ичик тондорго чейин жасап урунгандыгы табигый, таза, нукуралуулукту сактап келгендигинде. Ар түрлүү эмеде кылып туруп кесип алып анан көлдөлөң тигебиз. Мынакей морекинде көлдөлөң болот. Андан кийин кесип алып туруп курак өңдүү кылып морекинде кылып тигебиз. Ичик. Ичик дагы тигемде ичик мореки болсо бул түлк ичик. Бул түлкү чикти дагы ашатканды билиш керек. Анан көлдөлөңдүн дагы түрлөрү бар. Момундай кылып коет. Көлдөлөңдүн үстүнө отурсаң жылуу. Азыркы мурун ошо ата бабаларыбыз көчмөн калк болгондуктан көбүнчө ушу көлдөлөңдөрдү тигип көлдөлөңдөрдүн үстүнө отурган. Ичиктерди ашатып ичиктерди кийген. Бул дагы аябай жылуу да карабайсыңбы? Бул кандай жылуу? Кыш жилдесинде дагы кийсең болот, суук болгондо дагы кийсең болот. Анан бизден кийинки жаш муундар ашатуу деген эмне, ийлөө деген эмне, өңдөө деген эмне ошолорду көп биле беришпейт да, билишпейт чынын айтканда. Ошон үчүн өзүмдүн кийинки жаш муундарга, небере чөбөрөлөрүмө, кыздарыма көрсөтүп, үйрөтүп келатам. Мына берки небереме кичинекей болсо дагы мынакей момундай ашатат. Ашатат деген бул сөз малмага салуу деген болот. Малмага салуу дегенде терилер аябай көп болгондо, чоң койдун териси болгондо бир челекке баарын салып туруп айран, сүт, ириген улпа, ун, туз да эметип туруп аралаштырып туруп ошонун ичине салат. Муну малмага салуу дейт.
Моорекил көсөгө, бул көсөгө мына өз колумдан чыккан көсөгө. Муну көсөгөн илгери боз үйдө жашагандыктан бойго жеткен кыздарга тартылган көсөгө. Андан кийин кыздар турмушка чыкканда энеси колу менен жасап ошо кыздарга берген. Көбүнчө мына биз азыр көп тартылбай атпайбы? Келин келгенде эле тартылып атат. А илгери боз үйдө жашагандыктан боз үйгө тартылган. Боз үйдө себеби чогуу жашаган ата-энеси менен бойго жеткенде дагы кыздарды кой өзүнчө көсөгөнүн ар жагында болсун деп көсөгө тартып койгон. Андан кийин турмушка чыккандан кийин турмушка чыкканда энеси көсөгө берген. Көсөгө себеби азыр эме бөлмөлөрү көп болуп, үйлөрү чоң болуп, өзлөрүнчө жашап атпайбы? А илгери боз үйдүн ичинде, бир боз үйдүн ичинде кайнене, кайнатасы менен жашаган келин уулдар, кыздар, бойго жеткен кыздар да жашаган. Ошон үчүн муну көшөгө, көшөгөлөнүп деген сөз эмнеден калган? Ушу көшөгөдөн калган. Эмнеге көшөгөлөнүп атасың деп, көшөгөнүн аркасына бойго жеткен кыздар дагы кийинип чечинген, ушу көшөгөнүн аркасына чечинген келиндер дагы ушу көшөгөнүн аркасында турган. Мына көшөгө мен көшөгөнү өз колум менен кызыма жасап берип атам. Көшөгөнү ар түрлүү жасайт. Көбүнчө агарып көгөрсүн деп актан көшөгө жасашкан. Ал көшөгөнү бузган эмес илгери. Көшөгөн көгөрсүн деген сөз калган. Көшөгөн көгөрүп ошол барган жериңен баг айтып, ошол жерде жакшы жашап кет, үлгүлүү келин бол, кийин кайнене болуп, эне болуп сен дагы кызыңа ушундай көшөгө узат. Эгерде сактап жүрүп келине тарткан кыздар сактап, андан кийин кыздарына берген, эгерде сактап турса келиндерине тарткан ушинтип көшөгөнү бузганга болбойт. Көшөгө бузбаш керек да, анан көшөгөнү бузган эмес да. Илгери ата-энелерибиз колдонгон, азыр деле колдонуп атат. Бул ийикти илгери кездеме жокто, баягы согуш убагында ушул ийикке ийирип алып, көйнөк согушкан, жип ийирип алып,
Андан чапан согушкан, тиги гементай согушкан, андан кийин азыркы убакта деле колдонот энелер болу. Энелер колдонот балдарыбызга бут кийим, носки согуп беребиз, жемпир согуп беребиз, ушул ийикти ийирип алып. Бул ийик илгертен ата бабалардан калган, энелерден калган. Муну аталар жасап берген. Бул сабы болсо негизинен табылгы деген талдан жасалган. Табылгы бекем болот, катуу болот, сынбайт. Бул табылгыдан жасалган. А бул боо жери буйласы деп буйласы деп аталат. Мынакей бул жерге жибилинет. Ал эми чыгыргы болсо эмеден кат темир коргосундан жасалган. Коргосундан уютулуп жасалган. Мынакей. А бул жагы болсо жыгач, катуу жыгачтан жасалган. Бул ийике жүндү да тандап жасаган. Тандаганда жүндүн жүн узун болгон. Илгер уян койдун деп коет. Уян койдун жүнүнөн алган. Жүнүнөн алып узу ошондо жакшы ийрилет да, кыска жүндөр болсо жакшы ийрилбей калат. Үзүлүп. Ошон үчүн көбүнчө ийике энелерибиз узун уян жүндү койлордун узун жүнүнөн жасалган. Uzun cününün alıp boşundan iyi ki iyi çıkın. Andan iyi alıp bunu iyikten gayra çıkarıp alıp oraya gideceğim. Bir tomolog bulut, bir tomologun tolgundan gidin çıkarıp alıp bu yerge. Anan iki kavatta kan, iki kavatta eğer de kalınırak cip kılgısı gelse iki kavatta kan. Eneler çiğir atıp anan oşundan işkerek eğer de yukarak göynük sokkusu gelse yukarak kılıp alem kalınırak çapan je bolbosa ödü jağına gemsel jasagısı gelse anda yukarak kılıp iyirişken de bunu. İlgeri boz uyu jasalgan da boz uydun köp emelerin barın şırdaktı, boz uydu, alemi тиге алагизге пайдаланган эмес, шырдакка пайдаланган, шырдактын жээктерине дагы ушул ийик менен ийирип, шырдакка жээк салышкан энелер. Анан боз үйгө дагы көп боз үйдүн жабдууларына ийикти колдонуп, жип жасап, анын тегерегине дагы жээк салышкан. Бул алдымда турган бул жаргылчак. Жаргылчак бул таш буюму, эки таш бөлүктөн жасалат. Астыңкысы кичине чоңураак болуп, анан бети жылмакайраак келет дагы. Анын ортосуна темир менен көзөлүп, үстүңкү таш жылып кетпегендей кыл ошондой акыбалда орнотулат. Ал эми үстүңкү таш болсо астыңкысына караганда кичирээк болот дагы, айландырганда жеңил болуш үчүн мына жерде дагы көзөлүп, таш орду оюлуп, катуу жыгачтан же болбосо катуу темирден орнотулат. Бул жерде болсо бул жыгачтан орнотулду. Бул жаргылчак азыркыча айтканда бул кичинекей тегирмен. Бул кичинекей тегирмен менен кыргыз эли көчмөн болгондуктан абдан жашоого өтө ыңгайлуу келген. Кайда көчсө дагы курчундун эки көзүнө эки ташты салып көчүп конуп керектүү тамак азыктарын ушул таш жаргылчак менен жасап алышкан. Бул жаргылчакта кайсы түрлөр жасалган? Буудай, арпа, таруу, бурчак, жүгөрү, мына ушул нерселердин баардыгын кууруп дагы, куурбай дагы ушул жаргылчакка тартып, куурулган өзүнчө тамак азыктары болгон, куурулбаган өзүнчө тамак азыктары болуп жасалган. Азыр менин алдымда мына буудай турат, ошо буудайды тартып көрөлүк. Буудай менен тартып көптөгөн мына уунду дагы ушул буудай менен чыгарышкан жаргылчак менен биринчи тартымы, анан экинчи тартымы кылып майдалап, уундун калыбына келгенге чейин ошо майдалап таш менен мына мындай аралаштырып оңго, анан кээ бир учурларда солго тартып ошол уунду чыгарышкан. Андан тышкары дагы мына биздин абдан суусундук ичими мына бүгүнкү күндө дагы абдан кеңири жайылып, мына шоро бүт дүйнө жүзүнө чейин тарап отурбайбы. Мына ошол алгачкы жармадагы талкандагы мына ушул жаргылчактан жаралган. Жаргылчакты тартып, ошол талканды жаратып, талкандан анан жакшынакай ичимдик ошол жарма бизде эми көл жакта жарма
Дарма дейт, кээбир жерде Максим дейт, ошондой түрлөргө дагы аттары да көп түргө бөлүнүп кеткен. Ошо биздин кыргыздын жер өзгөчөлүктөрүнө жараша дагы жети областта ошо жети башкача кичине аттары бар. Бирок өзүнчө көбүнчө Максим менен Жарма деп аталат. Андан тышкары ушул жаргылчак менен дагы биздин жанагы эжигей ошо сүттөн дагы уютулуп жанагы сүзмөлөр, куруттар катылып катыктагандан кийин ошону дагы кайрадан жаргылчактан тартып эжигей сүмөлөк көптөгөн суусундуктарды дагы тамак-азыктарды дагы жасап келишкен. Ошо талкандан дагы мына талка менен каймакка утталган тамактын түрү мына балдарга өтө жагымдуу дагы жанагы балдардын бүгүнкү күндө баягы илгери дем берет. Балдарды тыңыңтат деп айтчы эле азыр болсо азыркыча иммунитетти көтөрөт абдан жакшы көтөрөт өтө пайдалуу азыр дагы ошону ушул эле кичинекей тегирме менен жаргылчак менен дагы ошолорду көптөгөн түрүн жасап алсак болот эң ыңгайлуу ар бир үйгө чакан тегирменге же болбосо кайда бир жака барып убакытты да кетирбей мына ар бир үйдө жаргылчак болсо мына кичинекей буудайды кууруп алып куурбаса жирктерди мындай салып мына тартып керектүү азыктарды жасап алсак болот. Андан тышкары ошол мына бүгүнкү күндө дагы мына Нооруз майрамына карата ушул иш чара өтүп жатпайбы Нооруга дагы керектүү нерселерди дагы ушул жаргылчактан өткөзүп мына буудайды дагы алдыбызда сок белек турат астысы соку үстүндө куруп турган болсо сок белеги деп айтылат. Ошол буудайды дагы бир убакыт сууга баягы өндүрүп жумшартып алып туруп анан сок белекке салып туруп абдан эзип анан эзилгенден кийин ошол баягы кыргызда үзүмчүлүк убакыт деп мына ушул убакытты айтат да баягы кышы менен катыктап койгон сүрөттөрүнөн калган калдыктарын катып койгон ошол курут ошол тиги сүзмөлөрдөн катып койгон катыкты баягы сүрсүгөн этти кайнатып пышайын деп калганда ошол сок белектен чыккан буудайдын эжигейин ошо сорпого салып анан көжө жасап келишкен. Бул өтө жазгы убакта баягы үзүмчүлүк убакта адам затына бала бакырага абдан баягы дем бере турган күч бере турган азыктардын бири болуп эсептелинет. Биздин Манас эпосубуздагы Каники апалабыз болсо ушул эле жаргылчак менен 41 жигиттин азыгын белендеген. Кыргыз элде дагы ошол 21 күн менен түн теңелген күн дегенде ошол жердеги аталарыбыз кадимкидей анан биринчи талаага бороз түшүрүп ошол талаага дагы ушул буудайларды анан ырымдап анан чачышкан арпа буудайларды ушул жылы биз сепкен үрөнүбүз молчулукту алып келсин түшүмдүүлүктү алып келсин молчулукту алып келсин деп анан ошол ырым менен анан чачып анан сүмөлөк менен келип ооз тийишип анан жалпы журт ошол Нооруз майрамын майрамдап келишкен.
басқаның майда, майдалансын е, аттайда. Майда, майда, басқаның майда, майдалансын е, аттайда. İlgeri boğuşku menen kısında, gün uzunda, eşkeçe oynogongo bol boy eşikte boron bolup atkanda çükö oturup alıp kısında gün tün uzun bolup gün kıska bolot da anan oşondo bu çükönü oynoşkon atası üyrötüp apası üyrötüp bergen çoŋ ataları çoŋ apaları ana morekinde baldar tegerekte şalıp anan üydün içinde otu jakıp koyup oşonun tegerekinde oynoşkon. Bul jerde çükön oynogon köp türlörü var. Al emi eşik oynoçuları var, ordo degeni var. Al emi moreki çükönü kantalamay dep oynoyt. Bu üydün içinde oturup alıp mindai tegerekte oturup alıp kantalamay oyun oynoyuz. Mo çükönün arasından bir de kan jakşı mindai ayırmalap bir de gözgö görünüp turganın kan. Misal üçün moreki kan kılabız. Kan деп айтылат да бу. Анан мол жерде отуруп колуна баткандай, бул жарым эле колуна баткандай жарын алып коёбуз дагы колуна баткандай кылып мына мореки чүкөлөрдү алып мына могу кан. Билесиңерби, келгиле үйрөнөбүз э. Силер мынакей, мен чачам, момун арасынан бирөө хан болот, хан мынакей. Могул апа-апакай чүкөнү биз хан деп билебиз э, мына могу ак чүкөнү. Анан кандай кыла алабыз ханды? Мына окшош чүкөлөр менен минтип ала баштайбыз мына. Мына минтип алабыз, тигизбей. Тил тийип кетти. Муну менен мындай. Мындай тийгизбей. Тийсек жыдып калабыз. Мына. Такыр кыймылдатпай алабыз да. Мына. Шанды качан аягында атмай. Аягында атмай. Мына. Бул менен окшош менен окшошту атабыз да. Мына муну менен муну атабыз. Мынакей. Муну менен муну атабыз. Тийбей калды, мен жыдыдым. Анан сен атасың. Гана. Кан тийбе, андан кийин сен атасың. Мен жытып калдым да, бул жетпей калды. Анан сен атасың гана, кийин ким атат? Мына бүгүн жалпы элибизди Нооруз майрамыбыз менен куттуктайбыз. Ушул биз тартып аткан талкан болобу, буудай болобу, себилип аткан эгиндердин баары түшүмөп келген, казынабыз толгон, кампабыз даңга толгон, элибиздин жан дүйнөсү толгон, ушул жаздай болуп жаркыраган, жылуулукталып келген жаз майрамына коштолуп жалпы элибиздин жан дүйнөсү толсун, жалпы элибиз кубанычка бөлөнсүн, жалпы элибиздин маанай жакшы болсун, өлкө башчыларыбыз элине кайрымдуу болсун, ынтымак болсун, жалпы ага тууган ubuz менен бала бакырабыз менен мына бүгүн чогулуп бул жерде Нооруз майрамын өткөзүп аткан жалпы жамааттын үйүндө токчулук, молчулук, ыймандуулук, ынтымактуулук болсун. Айланайын эл журт, ушул тартып аткан даныбыз ак чалтой болсун, согуп аткан сок билекибиз ак чалтой болсун, карап отурган, угуп отурган эл журттун баардыгы ак чалтой болот. Ак батабыз бир өзүбүзгө кабыл болуп өмүр сүрөлүк бактылуу.